Кадырман калкым, сүйүктүү журтум, өсө турган элим, мусулман бир туугандарым, баардык мусулмандар бир тууганбыз. Сакалы бары дагы, жогу дагы. Брат, ты адашкансың дегени дагы, ты бидатчик дегени дагы, ахи эмессиң дегени дагы, баардыгыбыз бир Кудайга сыйынып аткандан кийин бир тууганбыз, садаган кетейиндер. Ошон үчүн бөлүнбөйлү. Мекен кымбат биз үчүн, бул эл жер кымбат. Эртең ар бирибиз кан башыбыз менен жооп беребиз ушул мекенге, ушул үммөткө. Ошон үчүн ынтымакты ыдыратпай, колубуздагы бакыттын кушун учурбай, ыйманга мээнет кылалы, исламга мээнет, ынтымакка мээнет кылалы. Кадырман калкыбыздын башынан бакыт кетпесин, асманы дайыма ачык болсун. Кудайым жамандыктарды жабык кылсын, дайыма жамандардан адаштырсын, жакшыларга жанаштырсын. Элибиздин ичинде тынччылык болсун, молчулук болсун, өнүгүп өсөлү. Кудай Таалам береке берсин. Тетиги президентибизден тарта жаңы төрөлгөн ымыркай кыз уланга чейин Кудай Таалам жакшылык жаадырып берген болсун. Бирахматика. Жамаат, Алла ыраазы болсун.